Алматыда Борбор Азиядагы деколонизацияга арналган конференция өттү. Иш чарага аймактагы 10дон ашык изилдөөчү, жазуучу жана урбанисттер катышып, ой бөлүшүштү. Алар деколонизацияга пропаганда кандай таасир этет, деколониалдык перспективада гендер менен урбанизм кандай болорун, улуттук тилдер, адабият жана музыка тууралуу сөз кылышты. Жапониядагы Цукуба университетинен келген Тимур Дадабаев деколонизациянын Борбор Азиянын имиджине тийгизген таасири тууралуу айтты. Когда мы выезжаем, да, то есть Центральная Азия, что это такое? Это русский мир, исламский мир, Ближний Восток, Азия, да, то есть непонятно. И вопрос, почему это так, значит, опровергать российское и западное – это одно, но конструировать свое – это совсем другое. И процесс деколонизации, он обычно состоит не только из опровержения. Естественно, от развлечения себя от того, что не является собой, это важный процесс деколонизации. Но определение того, что я есть self, да, то есть это очень важно. А этого процесса я практически не вижу. Ал эми лингвист Назгүл Кожаек Казакстандын мамлекеттик органдарындагы мыйзамдар менен каттардын көбү алгач орус тилинде жазылып, андан кийин гана казак тилине которуулары жөнүндө кеп кылды. Все государственные органы держат у себя в штате переводчиков. То есть кто такой переводчик? Это человек как минимум с филологическим образованием. А кто у нас идет на филфак? На филфак городские дети не идут. На филфак идут идет молодежь больше из сельской местности. Они русским языком на должном уровне не владеют. И они не успевают им овладевать за эти 4 года филфака, не успевают на том уровне, чтобы делать правильные, качественные переводы. И вследствие чего эти же самые месседжи от государственных органов, эти же самые законы, эти же самые что-то от молодых переводчиков получаются кривыми, корявыми, неправильными, с кучей ошибок. Ал эми медиа-эксперт Рашид Абдулхаков Орусия пропагандасынын Кыргызстандагы иши тууралуу изилдөөсү менен тааныштырды. Ал Орусия ЖМКсы менен саясатчылары республикадагы райондун атын алмаштыруу сыяктуу маселелерге дагы киришкенден тартынбайт деп белгиледи. Используются даже угрозы. Если вы хотите переименовать районы города Бишкека, десоветизировать их, то будут серьезные последствия. Вы же не хотите, вот как в Украине. Кыргызстан вот в этих нарративах, в этих дискурсах воспринимается как естественное продолжение российских границ. То есть страна это просто еще один регион России, который по какой-то ошибке в 1991 году получил независимость. И в принципе эту ошибку можно исправить, а можно и не исправлять, потому что мы так и так имеем сферу влияния в этой стране. Ошондой эле конференциянын коноктору менен спикерлери репрессия болгондорду реабилитациялоо кыйын болуп атканын, кээде деколонизация жөнүндө ооз ачууда оңойго турбасын. Ошондой эле деколонизация орусчулуктан кетүүгө барабар эмес, андан дагы кеңири анын ичинде бүткүл дүйнөнүн Борбор Азия мамлекеттерине тийиштүү түшүнүк экенин айтышты.